Biz Bişkek şahırdan geldik. 2-ci noyabr günü. Uşul Tazava Jalal Andijandagı Doktor Jalilovtu okup. Doktor Jalilovtu biz 8 ay murda okuganbız. Uşul grupadan. Oşodon beri ar türdüü interviewlarda alıp attık. Grup adı boyunca. Бирок özübüz akırındık menen çıgınıp durup uşul kızıbızdın densoluğunu ışıktaydı, uşunun salamatçılığını bekemdeydi, uşul doktor sebepkör bolup kalsın, jaratkan şıpasın bersin dep 2-ci noyabr günü geldik. Gelip çoğun klinikada olduk. Al yerden analizlerdi ötkördük. Andan bul jaka Tazava jönöttü. Bul yerden kelgenibizde de Tazavanın çındığı Tazava ekeni şahardan ötö biyik yerde turat eken. Abası uşunçalık taza eken, arçalar köp, densолугубуздун жылышы белгилүү болгондой болду. Мисалы үчүн мен оорубасам да өзүмө ушул абас сезилгендей болду. Ал эми кызыбызга болсо келгенден кийин дары-дармектерди назначат этти, өтө жылуу кабыл алышты булар бизди. Ошону менен бирге кызыбыздын азыркы сезиминде келгенден кийин уйку маселеси көбүрөөк болду. Көбүрөөк уктайм деди, туурабы кызым? Андан кийин көңүл ачылышы сыгылып эле эч ким менен общение кылбайт эле көңүл ачылышы жакшына болуп жашоого кызыгуу болуп өзүнөн өзү ушул дары-дармектен таза абадан болду деп ойлоп атабыз. Жараткан шыпасын берип өмүрүн акырына чейин жашоого кызыгып бактылуу болуп жашап кетсин ар бир инсан. Ошонун катарында биздин кызыбызга да насип этсин ушуну деп ушул жерге келдик. Азыр эми муну ар бир нерсенин башталышы, ортосу бүтмөк экен. 10 күн убакытта мына бүтүп атат. Кудай буйурса эртең Бишкекти көздөй чыгабыз. Андан ары дагы бул жерден азыр заключенияны берди бизге. Дары-дармектерин алды. Кудай буйурса дагы ичип турган 3 айдан кийин кайра дагы насип буйурса ден соолукка аяктан дагы эми бышыктап туруп келип дагы доктор Жалиловга жана ушул коллективдин сотрудниктерине бүтүндөй дүйнөдөгү жакшы нерселерди каалайбыз. Саламатчылыкта жолугалы, эмки келгенде биз ойлоп ушундай жараткандан сурап атабыз. Биз эмки келгенде зыярат кылып эле белек алып келип кубанычтуу нерсе менен кайтып кетели деп. Ушу кызыбыз ушул боюнча айыгып кетсин, эч бир инсан оорубасын деген. Рахмат сиздерге дагы, кызыңыз оорубасын, ден соолугу чың болуп, мындан дагы эпилепсия деген бул эми оңой менен 1-2 жолу келишти айыгып кете турган оору эмес, сөзсүз түрдө убакыт керек болот. Доктурдун айтканы менен болуп сиздер да шыфа табыңыздар. Сөзсүз түрдө бул жерден көптөгөн адамдар шыфа таап кеткен, турмушка чыгып ушул жерден балалуу болуп кайра балдары менен келип доктурга келип кезигип кеткендер көп. Сизге дагы ошол нерсени каалайбыз. Рахмат.